Келечек ээлери керектүү адистикти тандап, иш табыла турган кесипке ээ болушу керек. Кайсы тармакта жумуш орундары бош болот? Мамлекет аны алдын ала болжоп биле турган изилдөөлөрдү жүргүзүүнү максат кылууда. Улуттук квалификациялык кеңеш алгачкы жыйынга чогулуп, эмгек рыногунун күнгөй тескейин талкуулады. Дүйнөлүк системада ушул эмгек конкуренциясы бар, эмгек ресурстары бар. Ошол жерде биз кайсы тармакта, кайсы деңгээлде, кайсы рынокто özgürlüğü gösterebiliriz. Yani yaşlar kanayımız, jalpı orto yaştaki jalpı elibiz kanday oşo dünyalık emgek sistemasında katış alattağı yani kanday resurslarga biz yetişe alabız. Jalpı emgek rynagında daim özünün kvalifikasyasını joğurlatuu bir mümkünçülüktörü. Ошондой bir билим берүү системабызды биз калыптандырышыбыз керек. Улуттук квалификациялык кеңеш келечекте эң керек боло турган адистиктерди алдын ала аныктоодо. Ошол эле учурда билимдин сапатын жогорулатуу маселеси да көтөрүлүп жатат. Эмгек рыногунун талабына жараша билим берүү системасы эртерээк реакция кылыш керек. Бул да биз жумуштун багыты да. Мына мисалы бүгүн кандайдыр бир адистеги жумушчулар керек болсо, биз аны bugün anıktabay, bundan 5-6 yıl burun anıktab, oşuğa dayardı görüşürüz gerek de. Bunda bugün kugunu bizim dolborda uşul bağıtlı işke aşırı otat. Albette bugün kugunda bu negizki bağıtlar bu sıfırizasyon bağıtı abdan aldıra getip baratat. Yana uşul sıfırizasyon bağıtı bu öndürüştüğün, ayel çarba öndürüştüğün, önerge öndürüştüğün barlık tarmaklarına gerekti bağıt. Ekinciden, ayel çarba produksiyonu kayra işletti bağıtları bizim izildiğiler boyunca abdan gerekti bolotat, yana bolot. Жана биздин Кыргызстандын эмгек рыногуна керектүү бул жеңил өнөр-жай, бул текстиль, швейное производство, жана ушунун тегерегиндеги өндүрүштөр жана кызмат көрсөтүү өндүрүштөрү булар азыркы биздин изилдөөлөр боюнча жакынкы 5-6 жылдын ичинде эң керектүү кесиптердин бирине кирет. Жана дагы бир негизги багытыбыз бул энергетика. Подготовленные профессии, специалисты не отвечают рынку труда. Бүгүнкү күндө даярдалган адистер эмгек рыногунун талаптарына жооп бербей жатат. Окуу жайды аяктап, жумушка орношкон адам ишти ошол жерден үйрөнүүдө. Иш берүүчүлөр 3-4 ай убакыт коротуп, кайра даярдаган учурлар көп. Ошондуктан окуу жайлар толуккандуу жумушту дароо баштап келе турган адистерди даярдашы керек. Улуттук квалификациялык кеңеш былтыр июль айында түзүлгөн. Долборго Азия өнүктүрүү банкы колдоо көрсөтүүдө. İzildiğilerin neticeleri genişliğin cihindarında talk olanıp durat. Kalıgul Asanbayev, Almaz Nurmanbetov, Alato 24.